Мына бул жакта Толкун Палбан акырында алды кетти. Мына ушул Хабиде чыкты азыр. Эмне үчүн Хабиде чыкты? Бир суроо берейинчи акама. Толкун ака, кандайсыз? Жакшы, жакшы, көм. Өзүң кандай? Жакшы, жакшы. Бул улак кандай, сонун болдубу? Улак жакшы болду. Анан бизде адам түшкөндү тегилмейди, жок кылса эми өзүмдүн досторум эле. Азыр сүдүрөчүн жүктөп алдым да. Насибеке жипке байлап, сүдүрөчү алып түшүп кетти. Ылдыйга, сай жака. Анан карадым, мени чыгарбагыдай биягынан биягынан байлап алды, бакыга мингизип да. Ошол себептен Бакыт Хаби менен чыгыптыр да. Мына, туугандар, алды кеттини башында эле жүктөп алган экен, нары бери сүр сүр менен. Жүктөп алгам өзү. Жакшы. Хабидин жашы кандай болуп калды, ака? Жазгы 6 асый болот. Жазгы 6 асый. Быйыл курукта койсом, 6 жылдан бери курукта. Охо, машалла, жаныбар. Бул, билишимче, түбү Нокенден келген, а? Нокенден келген, Курсант досуман келген. Болду, болду. Өзү менден жашы улуум го. Эми мына көчө эле дос болуп, ака дос болуп, ошол бойдон дос болуп. Мына. Курсанттан келген. Мына, туугандар, Быйты палбандын баласы Толкун палбан. Мен точно билбейм, бирок мунун таги Бегал аканын Саратына барып илешет дейт. Каражал Сарат болгон экен, тырык деп коюшат экен да. Ошонун баласы эле дейт. Ошо базарда 15 миңге алып атканда, мен 28 миңге алганмын деди да. Өгүнү 1-майда эгеси келип ошентип айтты, эми чынбы, жалганбы, билбейм. Ооба, неме, Курсант аканын үйүндө конокто болдум эле, ошондо айтты эле, аттарын тартып атканда ошо Хаби дагы менден кеткен деп айткан эле. Ошол эске түшүп, мына. Мен муну нары али эмне, сакалдуубу? Ооба. Ошол жакта минип калгам да бир. Кыштысында минип калдым эле. Ошондо эле сынап койгон экенсиз да. Ооба, сен ошо алып барчу болгонсуң ошондо. Мына. Бир сүдүрөп сала албай койдум эле. Ошондон сатам деп калды, көбүнө көрсөттүм, алгыла, жакшы ат экен деп. Эми алиги Алла Таала насип этип койгон. Өзүңүзгө келип калды. Өзүмө келип калды да. Толкун ака, бүгүн салым болду, а? Эки салым болду. Эки салым. Сорун куттуу болсун. Ар дайым ортодо күйөрмандарыңызды кубандырып, ата энеңиздин бактына күлүп жайнап жүрө бериң. Рахмат, рахмат. Мына бүгүн ошентип базар коргондо, Көк Алмада кызматта болдук, Арал онлайн. Аралдагы ниет орундалуу, улду болсун, а? Улду болсун. Дагы тойлордо кезигишели, бир дуба кылың. Ушу Арал укабыз дагы Алла Таалам кызды берген, улду да берет. Бир колуңду жумсаң, бир колуң ачык кой дейт. Алла Таалам быйылдан кийин ушул малда кочкордой уулу берсин, а, ушул укабызга дагы. Амин. Аллаху акбар. Өзүңүздүн канча уулуңуз бар эле? Менин 9 уулум бар. Мына сага. 9 балам бар. 9. 5 кыз. 8, 8. 8 да, 8 да. Эми азыр жарык дүйнөдөгүсү 8 да. Мына. 3 уул, 5 кызым бар. Мына ошолордун бактына аман болуң, а? Тынч болуң. Рахмат, рахмат. Ассаламу алейкум.